Манас районунда балгар калемпири жакшы өсөт, андыктан дыйкандар өсүмдү гектарлап айтып, андан кирешет табышат. Бала Сарыбай айылындагы 5 алифтердин талаасына 1 гектардан ашык жерге калемпир өстүрүлгөн. Учурда терим кызы жүрүп жаткан мал күн сууктаганча бардык түшүмдү жыйнап алуу керек. Терилген калемпир үйдүн куруусун эле түшүрүлүп жатат. Анткени кардар чыкпай, айлалары кетүүдө. 30-40 болду дейт былтыр айдагандар. Анан балдар айдап атыр, тиги кыздар айдап атыр, күйөөгө тиген. Анан угуп алып, давление болуп отуруп, өтпөй отуру дегенден кийин. Эми күн суук үшүккө алып кеткенче, нерде турса бирөө жанындагы алып кетеби деген үмүттө терип мына чогултуп отуруп, бирке тыйын болуп калабы деп. Анан башка айла жок, эмне кылат? Манас району боюнча жылда 1000 гектардай аянтта балгар калемпир айтылат, алынган түшүм дээрлик Россия менен Казакстанга экспортолот. Быйылкы жылы Талас облусунда жашылча жемиштерден 4548 гектарга ушул жашылча жемиш айдалган. Анын ичинен болгарский перец 1000 гектардан ашык жерге айдалган. Анын 90% бул Манас районунда көпчүлүк Манас районунда экишет да 90% ушул. Биринчи түшүмдөрдөн иргелип 5000 жалпысынан 5000 тоннадай экспортко чыккан. Анын баягы акыркы бул бир жуманын ичинде ошол 1000 тоннасы ошол акыркы жуманын ичинде кетти да. Анан мындан ары дагы ошол кетет деген үмүттөбүз. Балгар калемпири былтыр килограмм 30 сомго чейин сатылган. Быйыл баа төмөн, жылдагыдан алуучуда азыраак. Мындай абалдын бирден бир себеби кургакчылыкты жатадыздыр. Анын кесепетинен өсүмдүк майда болуп, сырткы көрүнүшүнөн даксады. Стандартка туура келбей калып, баягы башында ошол түшүмүз иргелип кеткен да, азыр майдаланып, ошон үчүн тандалып эле кетип калган да. Азыр ошол калган эмеси дагы ички рынокторго сатып атышат дыйкандарыбыз. Ушул дагы да ушул эмеге суук түшкөнчө дагы алат. Балгар калемпири Манас, Айтматов жана Бакаев райондорунда айтылат. Быйылкы балгар калемпиринин түшүмү ушул тапта өлкөнүн түштүк региондоруна сатыкка кетүүдө. Салика Садиева, Эрхан Арсланбеков, Алатоо 24, Талас облусу.